Баарына салам, сиздер менен Окутул. Бул биздин Elementary 1 деңгээлибиздин алгачкы сабагы. Кош келиңиздер. Биз сиздер менен таандык ата точтор темасын өтөбүз. Сабакты баштар алдын төмөнкү мисалдарга бир аз көз чаптырып алалы. Бул менин итим Киреше. Киреше менин эң жакын досум. А бул неберемдин мышыгы Мия, анын мышыгы Тентек дейт. Төмөнкү мисалдарга көз жүгүртсөк, карага алынган сөздөрдү байкайбыз. Менин жана анын деген сөздөр. Бул сөздөрдү эсиңиздерде болсо, грамматикадагы чоң темалардын бири pronouns, ата точтор темасына киргизебиз. Ата точтор өз ара ар кандай группаларга бөлүнөт. Алардын бири possessive pronouns же таандык ата точтор болот кыргыз тилинде. Кеттик. Ата точтордун негизи аткарган кызматтары көп. Ал аткарган кызматтарынын бири бул таандык маанини билдирүү экен. Мисалы, бирөө бир нерсеге тиешелүү экенин таандык мааниде айтабыз. Кыргызча таандык маанини билдириш үчүн биз сөздүн аягына нын мүчөсүн кошуп айтат экенбиз. Мисалы, бул менин алмам деп. Мен плюс нын менин, ал плюс нын анын, сен плюс нын сенин деген сыяктуу. Эгер кыргыз тилинде таандык маанини биз мүчө аркылуу билдирсек, англис тилинде эч кандай мүчө уланбайт экен. Англис тилинде ата точтор таандык мааниде турганда толугу менен формасын өзгөртөт экен. Мисалы, мен англис тилинде I болсо, менин деп айтыш үчүн биз my деп айтат экенбиз. Ошондо this is my apple. Бул менин алмам деп айтат экенбиз. Башка ата точтор англис тилинде кандай боло турган, кандай болуп өзгөрө турганын төмөнкү таблицадан карап алсак болот. Дагы бир жолу айтабыз, кыргыз тилинде ата точту аягына нын мүчөсү уланса, англис тилинде төмөнкүдөй болот экен. My менин, your сенин, his анын, her анын, his, her бул эркекке, анан аял кишиге кайрылгандагы ата точтор. Its бул дагы анын деп которулат. Бул буюмга же жаныбарларга кайрылганда колдонула турган ата точ. Our биздин, your силердин же сиздердин, their алардын деп которулат экен. Бул слайддагы маалыматты скриншот кылып жазып алсаңыздар болот, же видеону паузага коюп туруп кайталасаңыздар болот, себеп дегенде эстеп калуу абдан маанилүү. Анда эмесе төмөнкү үйрөнгөн ата точтор менен сүйлөм түзгөндү үйрөнөлү. Төмөнкү слайдда бизде 2 шаблон даярдалган. Бул шаблондорго сиздер таандык ата точту жана зата точту коюп сүйлөм түзгөндү үйрөнүшүңүздөр керек. Бул жакта 2 вариант берилген. Биринчиси бул жекелик сандагы сүйлөм, экинчиси көптүк сандагы сүйлөм. Төмөндө зата точтор да берилген: cup, стакан, books, китептер. Мисалы, this is his book деп айтсак, бул анын китеби болот. Ал эми these are their books десек, бул алардын китептери болуп которулат экен. Азыр видеону паузага коюп, өзүңүздөр мисалдарды колдонуп, сөздөрдү колдонуп, 2 мисал түзгөнгө аракет кылып көрүңүздөр. Эгерде мисал түзүп жетишсеңиздер азаматсыздар, анда дагы башка сүйлөмдөрдү карап, теманы бышыктап алалы. Her hair is beautiful. Анын чачы кооз. Our traditions are very interesting. Биздин салттарыбыз аябай кызыктуу. Кийинки сүйлөмдөр: Your sister is very smart. Сенин эжең абдан акылдуу. His computer is not strong. Анын компьютери күчтүү эмес. Эске сала турган нерсе, таандык ата точторду колдонуп атканда биз аларды дайыма зата точ менен колдонула турганын эстеп калышыбыз керек экен. Мисалы, their car алардын унасы. Бул жерде their бизде таандык ата точ, ал эми car зата точ болду, унаа. Эгерде биз мисалы their деп эле айтсак, алардын деп эле койсок, андан кийин зата точту мындай күтөбүз, ал жок болсо мааниси толук болбойт экен. Ошондуктан таандык ата точтордон кийин сөзсүз түрдө зата точ коюлушу керек экен. Мисалы, our mother биздин апабыз. Азаматсыздар, таандык ата точтордун биринчи тобу менен тааныштык. Кийинки башка бир тобу ата точтордун булар меники, сеники, сиздики, алардыкы деп түзүлгөн ата точтор экен. Эгерде буга чейинки группага нын мүчөсү уланса, бунусунда 2 ыкы мүчөсү уланат экен. Англис тилинде дагы мындай таандык ата точтордун группасы бар. Алар дагы өзүнүн формасын өзгөртүп жасай алат экен. Мисалы, мен деп айтыш үчүн I болсо, меники деп айтыш үчүн my эмес, mind
деп айтат экенбиз. Mine. Азыр калган ата тоштор дагы бирге окуп алалы. Mine меники, yours сеники, his аныкы эркек кишиге кайрылганда, hers аялдыкы, аныкы, its аныкы, мунуку буюмга же жаныбарга кайрылганда, ours биздики, yours силердики же сиздердики, theirs алардыкы. Бул слайдты дагы жазып алганга, видеону паузага коюп, скриншот кылып же жазып алганга сунуштайбыз, себеп дегенде эстеп калуу абдан маанилүү. Эми буга чейинки өткөн my, your, анан азыркы өткөн mine, yours деген эки таандык ата тоочтордун группасынын айырмасы эмне экенин бирге карап алалы. Эгерде биринчи топтогу ата тоочтор сөзсүз түрдө зат атооч менен жазылса, экинчи топтогу ата тоочторго көбүнчөсүн, эгерде буга чейин сөз болгон зат атооч жөнүндө сөз болсо, зат атоочтордун кереги деле жок, кыскартылган түрдө айтса болот экен. Мисалы, my tea десеңиздер, менин чайым болот экен. Ал эми it's mine деп койсоңуздар, бул меники деп кыскартылган эле түрдө айтат экенбиз. Эгерде сүйлөмдү бул меники деп баштасаңыздар, мүмкүн эгер чай жөнүндө буга чейин сүйлөшпөсөңүздөр, адамдар түшүнбөй калышы мүмкүн. Ошондуктан буга чейин сөз кылынган же көз алдыбызда турган нерселер жөнүндө сөз кылып атканда, mine'ды зат атооч жок эле колдонсоңуздар болот экен. It's mine же that's mine деп көрсөтүп койсоңуздар болот. Экинчи топту зат атооч менен деле айтса болот. This tea is mine. Бул чай меники деп деле айтсаңыздар болот. Ошондо биринчи топту биз сөзсүз түрдө зат атооч менен эле жасай алсак, экинчи топ зат атооч менен деле, зат атооч жок деле кыскартылган түрдө айтылат экен. Бирок кыскартылган түрдө колдонобуз, кайсы учурда эгер зат атооч жөнүндө буга чейин сөз болсо же ал зат атооч көз алдыбызда турса, анда колдонсок болот экен. Кеттик анда дагы мисалдарды карап, айырмасын билип алалы. This is my car. Бул менин унаам. Бул жерде this is my деп койсок, анда сүйлөм толук эмес болуп калат. Бул менин десеңиздер, сүйлөм толук эмес болот, анан аягына зат атооч күтөбүз. Mine менен колдонгондо this is mine десек болот. Бул меники кыскартылган түрдө, эгер биз унаа тууралуу билсек же көз алдыбызда турса, this car is mine. Бул унаа меники деп дагы зат атооч менен толук кылып айтсак болот экен. Кийинки мисал, this is your boy. Бул сенин балаң. Экинчи группа менен айтканда, he is yours, ал сеники, же this boy is yours. Бул бала сеники. Азаматсыздар, кеттик анда дагы башка мисалдарды карап, теманы башкарта алалы. This is her bag. Бул анын баштыгы. This is hers. Бул аныкы, кыскартылган түрдө. This is their money. Бул алардын акчасы. This is theirs. Бул алардыкы. It is mine. Бул меники. Сүрөттөн сиздер топторду көрүп атасыздар. Топтор балага тиешелүү экенин билип атабыз, Ошондуктан кыскартылган түрүн колдонуп атабыз. It is theirs. Бул алардыкы. Бул жакта мышык үй бүлөгө тиешелүү экенин тууралуу айтып турат. Азаматсыздар, ушуну менен сабагыбыз аяктады. Кийинки сабакта сиздер менен таандык маанини билдирүүнүн дагы бир жолу таандык мүчө s тууралуу үйрөнөбүз. Бул арада биздин социалдык тармактарга катталып, лайк басып, комментарий жазууну унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.